Ош шаарынын так ортосунда жайгашкан Ленина менен Курманжан Датка көчөсүн бириктирген Баялинова көчөсүндөгү Сансар аттуу кафеси 840 чарчы метрде бизде ижара келишими иштеп жүргөн. Бирок тилекке каршы, капиталдык курулушту көзөмөлдөө башкармалыгынын атынан бизге капиталдык курулуш куруп алгандыгы жөнүндө кат келип, каттын негизинде биз бир нече жолу эскертүүлөрдү бергенбиз. Ошону өз калыбына келтирип коюу боюнча. Бирок тилекке каршы, эскертүүлөрдү биз албаганбыз деген жүйөлөрдү коюшат, бирок бизден почта аркылуу кеткендери дагы бар. Андан кийин биз буйрукту жокко чыгарып, бүгүнкү күндө эскертүүлөр дагы бир нече жолу берилип, снос иштери башталды. Атайын иш чаранын негизинде бул Ош шаардык архитектура башкармалыгы, курулуштарды контролдоо башкармалыгы, муниципалдык менчик башкармалыгынын жана мэриянын кызматкерлери менен биргеликте, өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул иш чарада укук коргоо органдары да болуп атат. Вот Сулайман тоонун корук зонасында курулган соода түйүнү, ошондой эле там мына Ош архитектура башкармалыгы жайгашкан астындагы кафе аркасындагы дагы капиталдык курулуш имараттары, мына биздин шаарыбыздын так ортосунда турган мына Ош нуру мейманканасынын тушундагы жашыл зонадагы жеңил конструкциянын ордуна там вот капиталдык курулуштарды, курулмаларды жана башка ошого окшогон курулмаларды алып салуу иштери бүгүнкү күндөн башталды.